Өткөн жумада жети чоң карызды алып бердим. Бүгүн 23-ноябрь 2025 жыл. Ал эми өткөн жумада жети чоң карызды алып бергендин далилдери: мен сүйлөп бүтөр замат WhatsApp'тан акча кожоюндан ыраазы болуп атканын угасыздар. Ал жерде миллиондор, жүз миңдеген долларлар, машина, бүт дүйнөсүн алып бердим жылдап ала албай жүргөндөрдүн. Демек, кимде ким чоң акчасын алдатса, жылдап ала албай жүрсө, менин WhatsApp'ыма кайрылгыла: 0509 38 37 36. Тез, эффективдүү жана натыйжалуу кайтарып берем. Ал эми өткөн жумадагы жети чоң карыздын далилдери WhatsApp'тан мына акча кожоюнан ыраазы болуп угуп мына. Ассалам алейкум, Нурлан байке, жанакы видеону өчүрүп коесузбу? Жакшы эффект берди, сонун. А видеом чыкканына 2 саат болбой эле акчаны кайрып берген турбайбы анда, буюрса. Все, өчүр десең, өчүрүп коем. Рахмат, видеоңор жардам берди. Сизге чоң рахмат. А видеом, значит, эффект берип, 250 000 сомду кайтарып алыпсың да. Шеф, ага чалган жокмун да, жаңы эмени таланып эле, ошону өчүрүп турат окшойсуз. Азыр 50 000 которду да магачы. Анан ошону өчүрүп, вторник күнү, край вторникке чейин. А демек, менин видеом эртең менен чыкпады беле, кечке чейин эле эффект бериптир да, мээге тээптир да тигини. Ооба, шеф. Нурлан байке, кандайсыз? Мага чалган турбайсызбы? Баягы, билесизби, Самара дегенге чыгарбадык беле, ошол ыйлакта эметип атат. Ошол акчасын берди. Эме кылса, чыгарып эметип салыңыз, өчүрүп салыңыз, жок кылып салыңыз. Кандай дедим? А демек, видеом эффект бериптир да, аны мээге тээптир да. Нурлан байке, өчүрдүңүз деп, өчүргөнүңүздү. Саламатсызбы, Нурлан байке. Акчабызды алдык, колубузга тийди, буюрса, полный сумманы. Жаңы эле акыркысын которду. А баягы тиги 400 000 сомун жеп кеткен бала бир эки күндө эле эффект болуптур да менин видеом. Видеом мощный экен, өчүрүп коеюнбу э? Чоң рахмат, байке. Жарым жылдап ала албай жүргөн карызыбызды 2 күндө алдык, буюрса, колубузга баардык сумма тийди. Анан видеону өчүрүп сала бересизби? Сизге рахмат. Акчаны толук төлөп берди. Нурлан байке, сизге чоң рахмат. Видеону өчүрүп салсаңыз. Ассалому алейкум, Нурлан байке, кандай, жакшысызбы? Нурлан байке, мынаны өчүрүп туруңузчу, бул азыр таза жалдырап, ыйлап чалып тур, эртең бешинчи күнгө деп. А видеом значит, эффект болуптур да, чыкканына бир 2 саат белекте эле тиги аялды ыйлатыптыр да, качып, 2 жылдан бери качып жүргөн аялды. Ыйлады, ыйлады, эми эртең 7 деп атат. Көрдүңбү, килейге 8000 долларыңды алып бердим мен. Видеом укмуш бекен? Ооба.